Атакей, мен таянар чынарымсың, жамандан коргоп мени чыгарымсың. Балама деп арнап кылган батаңызсыз менин бул жашоодо сынарым чын демекчи, ар дайым бизди жамандан коргоп, жакшыга үндөп турган аска зообуз аталарыбыз бар болсун. Бүгүнкү куттуктообуз дагы мына ушундай кадыр баркы бийик болгон, бир үй бүлөнүн тиреги болуп жүргөн Ош областынын Өзгөн районуна караштуу Зергер айылынын тургуну, учурда Россия жергесинин Тюмень шаарында жашап, эмгектенип жүргөн атабыз Сулайманов Али Жакыповичке арналмакчы. Урматтуу Сулайманов Али мырза, сизди 10-январь өздүк майрамыңыз, 60 жаш кутман курагыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Апабыз экөөңүз эки кыз, бир уулду татыктуу тарбиялап, уясына кондуруп, эки неберенин сүйүктүү таята, таенеси болуп жүргөнүңүздөргө терең ыраазычылык. Ар дайым ден соолукта болуп, уул кыздарыңыздын, неберелериңиздин бактына бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ар дайым жашооңузда жакшы адамдар жандап, иштериңизде ийгиликтер боло берсин. Туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Канча жылдар бири бирден келип кетти, ар бир жыл ырыскысын берип кетти. Мына атакем 60тын чайын ичип, кутман курак мааракеге келип жетти. Ар бир жылдын жарык шамы жагылганча, алдыда жылдар күтөт дагы канча. Ар жылды бирден күтүп той кылыңыз, өмүрдө кылым толуп жаңырганча. Ардагыбыз, аска зообуз атакебиз, сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым биздин, неберелериңиздин бактына бар болуңуз, аман болуңуз. Сизди чын жүрөктөн жакшы көрөбүз. Кылым турганча туруп, 60 жаштын дагы 60ын жашаңыз деп туулган күнү менен куттукташкан кызы Тазагүл, күйөө баласы Аскар жана ошондой эле неберелери Нурдөөлөт, Омар туулган күнү менен куттукташат. Алладан кийин кече берим, жан ата, жан жүрөгүм, санамдын күч кубат демесиң, сүрөнсөң тирегим, калтырбас аязга, ызгарга таянар тоо аскарым. Жан атам, жанымда сиз барда жапжарык ар таңым.